Ош шаарынын Амар кичи районунан ыңгайлуу локациядан, туугандар, эки бөлмөлүү батир сатууга коюлуп калды, туугандар. Кирип келгенде эле кенен, жарык, заманбап ремонттор менен, өзүңөр көргөндөй, бул кире беришчү жай мынакей, өзүңөр көргөндөй эле. Анан сиз жумушка бара жатканыңызда мына ушул жерден сүзгүдөн өзүңүздү бир катар көрүп, дальше жумушуңузга бара берсеңиз болот экен. Бул өтө сонун көчкөн, өзүнүн жакшынакай мындай условияларда бул жерге түзүлүптүр. Келиңиздер, достор, эми биринчиден эле кирип келгенде эле азыр биз сиздерге жуунуп тарануучу бөлмөлөргө келе турган болсок, охо, агабыз ремонтту укмуш сонун кетирип коюптур го, достор, караңыздар. Полдон баштап потолокко чейин серый түстөгү сонун болгон кафелдерди жабыштырып коюптур, көрдүңүздөр э. Бул жерде ысык суу, муздак суу баардыгы бар. Раковинаны көрүп атасыздар э, ваннаны көрүп атасыздар. Анан бул жада калса мына жерде аристондордун бири бар экен, сушилканы да сонун кылып коюптур, достор. Эми кийинки бөлмөгө келе турган болсок, бул бөлмөнү, достор, эмне деп ойлойсуздар? Бул жак спальня. Бисмиллахи. Элестетиңиздер, сиздер мына ушул үйдү алдыңыздар, анан семьяңыздар менен ушул жерде жашап атасыздар. Сиздер ушундай үйлөрдү издеп жүргөнсүздөр, мынакей, достор, биз силерге таап бердик. Караңыздар, эми бул жатак бөлмөсү, спальный. Спальняга келе турган болсок, ортопедический сонун болгон спальнялерди коюп коюптур, көрдүңүздөр. Анан, достор, бул жерде жакшынакай болгон гарнитур. Гарнитур өзгөчө дизайнда экен, караңыздар, мынакей, колуңду сөмөйү менен мынтип ачсаң болот экен. Мынакей, достор, көрдүңүздөрбү? Машалла. Кийим кечеңиздерди мына ушул жерге сонун болуп илип койсоңуздар, бул эки жакка ачыла турган экен. Достор, караңыздар, бул стеклянный. Мына ушул жерде өзүңүздүн жетишкен диплом, кандайдыр медаль, баалуу буюмдарыңыздар болсо, мына ушунун ичине салып койсоңуз, өтө сонун жарашат экен. Эгерде сиз ушул жерге кылган болсоңуз, жумушка бара жатканыңыздарда өзүңүздүн жетишкендигиңиз мына ушул стеклянный видден сонун болуп көрүп жашоого мотивация алат экенсиз э, достор. Өзгөчө дизайнда люстраларды, потолокторду көрүп атасыздар. Анан стенаны да карасаңыздар, достор, көрдүңүздөрбү? Эми бул комнатада дагы эмнелер бар десеңиздер, сонун болгон мындай отургучтар менен, анан полго төшөлгөн килемдер менен. Жада калса эртең менен турганда мына ушул жерде күзгүдөн өзүңүздү көрүп, бир катар суктанып, дальше жуунуп, анан кийин бет колуңузду ушул жерден жакшынакай кылып кетсеңиз болот экен э. Көрдүңүздөр, могул матрастын мына спальныйдын эки бетинде, матрастын эки чекесинде жакшынакай болгон моундай өзүнүн ачылып жабыла турган условиялары менен, жада калса ушул жерден светти жандырып өчүрсөңүз болот экен, зарядниктен бери сайсаңыз болот экен. Биз айтып аткан ар бир комната өзүнүн теплый пол датчиктери бар. Караңыздар, достор, мынакей, мына ушул датчиктен өзүңүз бир катар регулировка кылып алсаңыз болот экен, мындайча алганда. Эми, достор, жүрүңүздөр, азыр биз экинчи бөлмөгө кире турган болсок, мынакей, бул экинчи бөлмө, туугандар, кухня. Мынакей, туугандар, охо, кухняны өтө сонун кылып аябай келтирип коюптур, караңыздарчы. Эми бул кухняда кандай шарттар каралган десеңиздер, кухонный мебель башкачасын коюптур. Анан кухонный мебелдин жанында стеклянный, көрүп атасыздар э. Бул жерге келе турган болсок, жапжаңы холодильниги менен, достор, мынакей, көрдүңүздөрбү? Холодильниктин да сапаты жакшы холодильник экен. Анан бул жерге газ келген, свет келген, ысык суу, муздак суу, баардык шарттары каралган, баары центральныйга туташылган, достор. Анан газ плитка, достор, бир жолу дагы иштей элек. Мен силерге азыр бул жерден газды дагы көрсөтүп коеюн. Мынакей, газдын участогу мына ушул жерде экен, көрдүңүздөр э. Бул жерде тамак ашты бышкандан кийин сиздер мына ушул жерге отуруп, жай отуруп, көчөнү карап, мына ушул жерде чай ичип кетсеңиздер болот экен. Айнектерине келе турган болсок, пластик айнектен, шторлор дагы өзгөчө. Потолокту көрүп атасыз, атайын кухняга арналган дизайндеги потолоктор. Достор, жүрүңүздөр, эми келген меймандарды кайсыл жакта тособуз десеңиздер, мен силерге азыр экинчи бөлмө, конок бөлмөсүн көрөм. Конок бөлмөсү кирип келгенде эки канаттуу эшиктен экен. Бисмиллахи. Ойбой, туугандар, анасага ушул видеону көрүп аткан болсоңуз, достордон бөлүп, жүрөкчөнү басып отуруңуздар, достор. Бул комнатка бир эле нерсе жетишпейт, ал телевизор. Сиз дагы өзгөчө бир телевизорду ушул жерге коюп, ТВ зона бул жер, туугандар, ушул жерден жакшынакай музыка, кинолорду көрүп отурсаңыз болот экен, мынакей. Анан мебелди да көрүп атасыздар, бул атайын ТВ зонага арналган мондай жакшынакай болгон мебелдерден менен экен, достор, көрдүңүздөр э. Килемдери жапжаңы болгон. Анан караңыздар, ар бир комнатага жакшынакай болгон скрытый коюлган кондиционер жайкысын салкын кылып берет, кышкысын жылуу кылып берет. Мына бул жактан көрүп атасыздар, бул жакта западты, бул жактан Черемушканы, Сулайман тоону, анан бул жакта Ак Тилекти беймарал сизге сонун болуп көрүнөт экен. Дизайн башкача. Отопленияга келе турган болсок, туугандар, кышында аябай жылуу болот экен, көрдүңүздөр. Центральныйга туташылган, ал жагынан эч кыжылат болбойсуздар. Эми биз азыр жалпысы тогуз этаж калып экен, биз турган жер бул экинчи этажда. Анан жалпы аянтына келе турган болсок, достор, 73 метр квадрат экен. Достор, келиңиздер, эми мен силерге бул жакта ажаткананы көрсөтүп коеюн э, туугандар, караңыздар. Ойбой, ажатканада ушунчалык условиялар бар экенин, туугандар, сиздер дагы билет белеңиздер? Караңыздарчы, достор, бул жерде жапжаңы болгон стиральный машина көрүп атасыздар, иштей элек. Полдон баштап потолокко чейин серый түстөгү сонун болгон кафелден болгон, достор, көрдүңүздөр. Анан, достор, бул жалпы баардык комнатта тең теплый пол бар, туугандар, көрдүңүздөр. Мына датчиктеринен бери мен силерге ар бир комнаттын көрсөтүп өтүп атам. Ушул датчиктен регулировка кылып алсаңыздар болот. Бул жерден кирип келесиздер, өзүнүн жакшынакай болгон брон эшиги төрт жерден кулптанат экен. Анан жумуштан чыгып атканда ушул жерге келгенде курткаңызды, кийим кечеңизди ушул жерге илип, ботинкаңызды бул жака салып койсоңуздар болот экен. Эми баасына келе турган болсок, достор, 1500 доллар, бир аз кем бар, анан сүйлөшүү жолдору бар экен. Бул метр квадратына эсептегенде. Достор, толук маалыматты мен азыр үй ээсинен телефон номерлерин жазып коем, өзү менен байланышка чыгып сүйлөшсөңүздөр болот. Биз көчө жагына чыгалы дагы, ориентир адрестен силерге толук кылып түшүндүрүп берели. Жакшы район, достор, лифттер иштейт, машинага коючу парковкалардан бери каралган. Бул жерде балдардын ойной турган оюнчасын көрүп атасыздар, достор. Анан мектеп, балдар бакчасы, баардыгы тең мына ушул жерде, достор, көрүп атасыздар. Кирип келгенде эле жакшынакай болгон моундай брусчаткалар менен. Эми, достор, бул жерде жакшынакай болгон охранник 24:7 ушул жерде иштеп турат экен. Сырттан жат адам келсе, киргизбейт экен, туурабы, ака? Ооба, дейт акабыз. Эми бул домду кайсыл компания курган десеңиздер, достор, караңыздар, мынакей, көрүп атасыздар, Жыргал турак жай комплекси, мына ушул компания куруптур. Достор, сатылып жаткан эки бөлмөлүү батирдин адресине келе турган болсок, достор, биз азыр Ош шаарында турабыз. Аба, өтүп кетейин. Анар 9/2 деп туруп адресин жазып келе бересиздер. Эми ориентирлар болгон болсо, достор, келиңиздер, мен силерге бир катар көрсөтүп келейин. Мына өйдө жагында Миллион маркет бар. Эгерде сиздер түз түшкөн болсоңуз, западтын дагы мына жерде светофордун жанында лед экранды баарыңыздар тең билесиздер, достор. Мына ушул эле жерде жайгашкан. Достор, жакшы инсандарга мына ушундай жакшы үйлөр насип кылсын.